Туугандар, бул Аризо деген сонун машина турбайбы? Мына мени карап турабы? Пропускать этип дагы эмне кылып атат? 360 камера бар экен, туугандар. Бул азыр машинанын камерасынан тартып жатабыз, туугандар. Эми бул жактан өзүбүздүн камерага өтөлү. Мына ушул сиздер көрүп турган Аризо машиналары, Кудай буюрса, выкупка, арендага берилет, туугандар. Ассаламу алейкум, урматтуу Москва жергесинде мекендештер. Бизди көрүп, эмне булар калың кийинип алган дебеңиздер. Москвада погода ушундай тез өзгөрүп кетти. Туугандар, выкуп боюнча, аренда боюнча мына артыбызда көрдүңүздөр, Аризолор турат. Бул жакта жаныбызда Тургунбай. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Ихлас таксопаркынын мүчөсү. Тургунбай, кандайсың? Жакшы, шүгүр, өзүң кандайсың? Мекендештер менен амандашып кой. Ассаламу алейкум, мекендештер. Ушу ишти баштап калдык. Ишти баштадыңар? Ишти баштадык. Арендага машиналар бар. Арендага бар. Машалла. Мына караңыздар, туугандар. Аризолордон канча чыкты? 13 штук чыкты Аризолор. Чери Аризодон 13 штук чыгыптыр. Азыр 6 калды дедиңби? 4 калды. А, 4 калыптыр даже. 4 калыптыр, туугандар, мына. Ушул 4 туугандар, выкупка берилет. Кандай условияда, кандай тартип менен, кантип алсаңар болот? Парк ишеничтүүбү, машинаңды алдырып койбоймбу? Бир айдан кийин антип калсам эмне болот деген вопростордун баардыгына ушул жигит жооп берет, Кудай буюрса. Таксопарк негизи ишеничтүү таксопарктардын бири, аты таза таксопарктардын бири десем болот. Тургунбай, кандай болот эми? Шарттары менен өзүң бир аз тааныштыр эми. Чери Аризо 2024 жылкы 108 миңден 36 айга. 200 миң первоначальный. 3 жылга болуп калат экен, 3 жылга болуп калат. 108 миңден. Ооба. Страховкасы бар, 1 жылдык, без ограничений. Условия, ошо 108 миңден 200 миң первоначалка, эки бөлүп берсе болот, сүйлөшөбүз. Биздин паркта иштеп бериш керек. Главный, ал бизден косяк кетпейт, уверенный. Водитель өзү нарушение кылбай, өз убагында төлөсө, машинаны өз убагында өткөрүп алат. Ооба. Өткөрүп бериште проблема болбойт. Проблема болбойт вообще. Эң негизги условиялары, туугандар, көрдүңүздөр, ушул таксопаркта иштеш керек. Жана первоначальный взносту экиге бөлүп берсеңер болот экен. 200 миң дедиңби? Ооба. 200 миңди бөлүп койсо болот экен, туугандар. Ал жагындагы чалып сүйлөшөсүздөр. Машиналарды келип көрө бересиңер. Машиналар 2024. 24 жыл. Объемдору кандай булардын? 1.6 турбина болот. Тургунбай, машинанын комплектациясы боюнча дагы көргөзүп койсоң. Машинанын комплектациясы Prime деп аталат экен. 2024 жылкылар. Ну, 2023төргө салыштырганда люк жок, подсветка жок. Калганы бүт эле баары бар. 2024 жылкы Аризолордун полный максимальный комплектациялары ушундай болуп чыгып атыптыр азыр. Баары бирдей комплектацияда. Баары бирдей. Окшош. Ак цветтер родной. А, өзүнүн цвети ак. Өзүнүн цвети ак. Пробегтери кандай булардын азыр? Пробег 0. ГАИге бардык, оформление кылып алып келдик, ошол бойдон турат. Болду, болду, болот. Болот. Туугандар, машинаны негизи көрдүңөр эми. Аризонун обзорлорун көрө берип деле чарчадыңар окшойт негизи. Азыр Тургунбай, бизде кыргыздарда баягы сурай берет да, казан тазабы дей беребиз да биз. Бүт баары таза. Эч кандай ДТП жок, 0 пробег, масло, багаж масло боюнча. Анан 2023төргө караганда мобул бир аз чукурураак болуп, кеңейип чыгыптыр, ооба. Бүт баары. Ого. Мобул жактарда материал менен материал, ооба. Жакшы экен. Заводской. Биз жылы жаңы машина алып атканда эле казаны тазабы дей беребиз да. Бүт баары таза. Көргөзүп коёлу. Алмашкан эмес. Машинада полный 360 камера бар экен, мына караңыздар. Мына салчы бир. Мына артын тартып турат азыр. 3D машинаны алып берет. Сонун гана алып берет турбайбы? Передний алды жагын тартып берет. А бул жагы уже артын тартат. Машалла, сонун экен, караңыздар. Мына эки боковойдогун да кенен көрсөтөт экен да. Эки боковой кайсыл адам турганына чейин көрсөтөт. А, мына как раз мына жерде кое тургун, көргөзүп коеюн мына. Бул жерде бир адам турат, мына. Караңыздар. Ошону мына жерден көргөзүп атат. Мына караңыздар. Полный көргөзүп атат. Туугандар, азыр мындай өтө деле күчтүү эмес, бирок орто тест драйв кылып көрөлү. Азыр мына жерде Ямалардан, лежащийлерден бир өтүп көрөлүчү, кандай машиналар мындай мягкий, жумшактыгын көрөлүчү. Негизи кыйындардын баардыгы тест драйв кылып, текшерип койгон. Эми биз дагы бир айдаганга жараша көрөлү. Бисмилла. О, акула го, акула, жумшак. Караңыздар, өзүн кошуп мынантип титиремей жок экен да, кыскасы. Азыр мынадан бир байкап көрөлү. Эхе, мынаны караңыздар, солярский бир 95тен куйганда кээде ушундай тартып калат да. Караңыздар, жумшактыгы. Эми комфорт плюска жүрөт да булар, а? Ооба, комфорт плюска жүрөт. Комфорт плюска жарай турган эле чындыгында машина экен, бекеринен тандабаса керек муну деле. Муну караңыздар, лежащийден өткөнүң деле билинбейт. Комфорт плюс айдасаң чарчабайсың десе, кантип эле ал деле машина, эконом деле машина деп ойлойт элем. Бирок чындыгында машина жумшак болот экен, туугандар. Чындыгында машина жумшак болот экен. Азыр мисалы мына сиденьялар да жумшак, жанагындай тегиз эмес жолдордон өткөндө, мынабу лежащийлерден өткөндө, яма кармаганда анчалык деле денеге билинбейт экен да. Жанатан бери машинаны аяп койдук. Эми азыр лежащийлерден бир учабыз, туугандар. Негизи машина мындай поворотторго деле жакшы экен, мындай бурулганда деле өтө деле көп таштай ийбейт экен да. Мынтип машинанын рулду кармап алып бурулбайт экенсиң, өзүнүн нугу менен конкретный бурулат экен. Мына лежащийден бир көрөлүчү. О, машалла, сон иштеп коюшуптур, билбейсиң, Үстүгө оңгобу? Ооба. Сон, мынаны караңыздар. Машина бирок зор экен чындыгында. Мына жерде ограничение скорость жокпу? Бисмилла, көрөлүчү бир. О! Тартышы сонун го. Мантабар машиналардан окшойт бул деле. О! Разгондагы өтө сонун экен, туугандар. Азыр мындай эмесин көрөлүчү. Оборот кандай болор экен, а? Машина жокпу эч жакта? Жок. Бисмилла. Ох, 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 ох. Тартышы дагы сонун экен, мекендештер. Машинанын тартышы өтө сонун экен, мынаны караңыздар. Эме баят блогер бар эле го, автоблогер Тамаев беле? Ооба. Вызов таштап коеюнбу ариза менен? Азыр айтышат эми комментарий. Сен BMW минсең, анда совсем самолетко вызов таштайт окшойсуң деп. Машалла, сонун иштеп коюшуптур, эй. Мына караңыздар, повороттордон дагы резко бурулганда таштабайт мына. Мына билбейсиң деле почти. Тормоздар да зор экен. Бабай эмне кылып атат? Мына бүт баарын көргөзүп атат экен машина жакын келген моменттердечи. Машалла, мына караңыздар, машиналардын тизилип турганын караңыздар, эй. Так. 360 камера, караңыздар. Бүт баарын көргөзүп атат. Мына жерде баягы люктардын эмелеринен бери көрсөтүп атат жердеги. Камерасы аябай сонун экен. Мына артта бирок мынаны караңыздар. Магазиндин тележкасы турат. Мына. Выбраться болуп табышылбы? А сеникиби же? Ооба. Телефон экен, мына. Караңыздар, ушунчалык көргөзүп атат. Карап, күзгүнү карабай эле мояктан карап, мына оң жагында деле көрсөтүп атат, э? Мына оң жагында да көргөзүп атат, караңыздар. Бүт бардыгы мына. Негизи 360 камера өтө зор экен да, негизи жакшы иштеп коюшуптур. Мына жакын кылып токтотобуз азыр. Машинадан түшүп дагы көрсөтсөк болот. Эме кылчы? Ачып көрсөтчү тележканы. Мына Мына караңыздар. Задний вид камераны, күзгүнү карабадык, только ошо 360 камера менен. Жакшы көргөзөт экен. Эми машина боюнча айта турган болсок, туугандар, Машина боюнча маалыматыңыздар бар. Буга чейин деле бүт баардыгы тартып чыгарган. Эми биз дагы өзүбүздүн колдон келишинче тартып көргөздүк. Жакшы ниет кылып жүргөн адамдарга насип кылсын. Кудай кааласа, ак жолтой машиналар экен. Өзүнүн цвети ак экен, туугандар. «Белый жемчуг» деп тамашалап сүйлөдүк эле бир жолу. Ошол сыяктуу мына аппак. Экранда номери, дареги болот, байланыша бересиздер.